Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу Москва шаарында жашап жаткан мекендештер, Москва шаарында жашаган кыргыз жарандарга орус тилин байытуу максатында Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын Москва шаарындагы өкүлчүлүгү сунуш кылат. Ар ишемби күнү саат 18:00 өкүлчүлүктүн офисинде разговорный клуб любителей русского языка иштейт, акысыз. Каалоочулар болсо, келиңиздер. Орус тилде кенен сүйлөп, бири бириңер менен орусча баарлашып, ар түрдүү маалымат, маданият, руханий байлыктарынан өзүңүзгө жакшы мүмкүнчүлүк аласыз.